Куран менен достук, Куранга жакын болуп окуп, окуганды үйрөнүп билбесек, азыр мисалы мен билбеймин деген бул чоң бир шылтак боло албайт да. Мен жашым баланчага жетти. Куран окуу үчүн бир жаш чектелген эмес. Мына ушул 49 жашка чейин же 59 жашка чейин Куран окугула, андан кийин пайдасы жок деген жер барбы? Жок. Куранды 60табы, 80деби, 90 жаштабы, Аллах канча өмүр берген болсо, кайсыл жашта Куран окуса болот, Куран окуганды үйрөнсө да болот да. Мындай деп ойлобойлу эми: жаштыкта эми биз го окуй албай калдык, эми балдарыбыз окусун. Жок, эмнеге окуй албай калдыңыз? Окуйлу, үйрөнөлү. Мечиттерибиздин имамдары бар, альхамдулилля. Бүгүнкү күндө мурдагыдай эмес, аалым табылбай турган, каары табылбай турган. Азыр, Аллахка шүгүр, көптөгөн мечиттердин имамдары каары, Куран окуганды билет, жакшы билет. Көптөгөн мечиттердин имамдары аалым, илимдүү молдолор. Биз эмне кылалы? Баралы, ошолордон үйрөнөлү. Мечитиңиздин имамы сиздин жаныңызда, жакыныңызда. Баралы, күндө баралы, күн алыс баралы, жумасына эки жолу баралы, жумасына бир жолу жок дегенде баралы: «Мага Куран үйрөтүп кой». Бир дагы имам сизге жок дебейт, сүйүнөт үйрөтөйүн деп. Балдарыбызды алып баралы, үйрөтүп коюңуз деп. Жумасына бир жолу келсин, жылына 52 жолу имамга каттаган болосуз. 52 жолу да сиз Куран окуганды үйрөнүп кетесиз. Ошого балам окуйт, балам билет эмес, балам окуса өтө жакшы, мага сообу тиет. Бирок пайдасы, таасири, Куран хидаят, хифазат, берекет болсун үчүн мен өзүм окушум керек. Өзүнчө балабыз окуганын сообу эле тиет да, өзүбүз окуганын таасири да тиет, пайдасы дагы болот. Бирөөдүн баласы падыша менен сүйлөшсө кандай болот, бирөөдүн өзү падыша менен сүйлөшсө кандай болот? Сизди падыша чакырып жатты эле: «Жок, мен балам сүйлөшөт, мен сүйлөшпөйм». Азыр өзүңүз да сүйлөшүңүз күндө падыша менен сааттап. Ошого ыйык Куранды балам да окусун, баардыгыбыздын балдарыбыз окусун, өзүбүз дагы окуйлу, апалар дагы үйрөнсүн. Өзү аял кишилер эркектерге караганда батыраак үйрөнөт. Себеби аял кишилер бир нерсеге киришсе, өтө тырышчаак болот да. Эркектер бир жасап, бир жасабай, унутуп калып, таштап коюп. Жок, аял кишилер ушу бир кириштүү болду, үйрөнүп да салат. Эртең көрсөңүз, жөн эле эмес экен бул, тажвид үйрөнүш керек экен деп, тажвидди дагы үйрөнөт да, анан сизге үйрөтөт да. Ошого батыраак өзүбүз эле үйрөнүшүбүз керек. Эркектерчи мечиттин имамына барып, жакшылап үйрөнүп, күнүнө бир тамгадан үйрөнсөк, 29 күндө бүтөт экенбиз да. Ал эми ал 29 тамганын көпчүлүк тамгасы кыргыз алиппесинде бар. Болгону бир сегиз тамга бар да үйрөнө турган, машыга турган. Айн, сод, дод деген тамгалар бар, кыргыз алиппесинде жок. Ошолорду үйрөнүп, калган баардыгы ушу а, б, в болду. Болгону эмне кылалы? Ыйык Куран менен достошуп, жүрөктөн байланыш түзөлү. Канча адамдар кубанат, бирөө дуба кылып коюңузчу деп суранат, молдокелерден, чоң чоң аалымдардан бир дубасын алсам экен. Ыйык Куран окуңуз, периштелер сизге дуба кылсын. Эми периште баары бир адамдан даражасы жогору да. Периштелер сизге дуба кылсын, Куран окуңуз. Кыскасы, биз эңсеген жакшылыктын баары Куранда бар да, баардыгы. Шифабы? Ушундай оорулар бар, биз билбейбиз ошол оору менен ооруйт экенибиздичи. Куран окусак, Алла ошого шифа берет. Куран, ыйык Куранды Аллах шифа кылган. Аллах Таала айтат: ыйык Куранды түшүрүп бердим силерге. Бул Куран эмне? Бул шифа жана рахмат момундарга. Бүт маселелердин чечими ыйык Куранда, ыйык Куранды окууда. Биз Курандан кичине алыстаганыбыздын далили, белгиси: ар бирибиздин жеке телефонубуз барбы? Бар. Меники өзүмдүкү, баламдыкы өзүмдүкү, байкемдики өзүм. Эмнеге ар бирибиздин жеке ыйык Кураныбыз жок? Бир үйдө бир Куран, бир ыйык Куран. Аны дагы бирөө ажылыкка барганда алып келди эле же өткөндө мечитте таратып атыптыр, ошонон алып келдим эле. Бир үйдө бир эле Куран турат. Анда бир үйдө бир телефон болсо болобу? Жок, эми мен өзүмө өзүнчө керек, баланчага өзүнчө, ар бирибизге өзүнчө керек байланышып туруу үчүн. А эмнеге ар бирибиздин жеке ыйык Кураныбыз болбош керек байланып турсун үчүн? Элестетиңиз, бир эле телефон болсо, мен чалып алайын, сиз сүйлөшүп алдыңыз, жок, мен сүйлөшүп атам, кезекте турсак. А жок дегенде ошол бир ыйык Куран болсо дагы, ошону кезек кезек менен окусакчы? Жок, ар бирибиздин Кураныбыз болсун. Бул менин Кураным, бул сеники экен, балаңызга, бул сеники экен, иниңизге, байкеңизге, ар бирибиздин Кураныбыз. Бүгүн бир адам каза болсо, машинеси, үйү, кийим кечеси, акчасы, телефону калат балдарына. Бирок балдарына атамдын Кураны эле Куран калбайт да. Себеп жок да. Ошондуктан ыйык Кураныбыз жеке болсо, ошону күндө ачып окуп турсак, Куранды караган сооп, көздүн нуру көбөйөт. Ыйык Куранды карап окугандын сообу башкача. Даарат менен кыбланы карап, ыйык Куранды ачып карап окуган таң эртең менен, бул нерсеге жеткен сооп жок да. Элестетиңиз, таң эртең багымдат намазына чейин даарат алып алып, кыбланы жүздөнүп, ыйык Куранды ачып карап окуп жатасызбы, Аллах сиздин жүрөгүңүзгө ушундай бир жарыктык, ушундай бир нур берет, башка ибадатта жок болот бул нурчу. Ошол нур жүрөккө келдиби, кыжалатчылыктар, оорулар, кайгылар, проблемалар бүт чечилет. Эмнеге? Себеби бул нур башка жерде жок да. Ошондуктан таң эртең тура албасак, андан кийинирээк, күн чыккандан кийин туралы. Бирок өзүбүзгө адат кылып алалы: мен күнүнө мына ушунча Куран окуйм, 5 мүнөт, 10 мүнөт, 15 мүнөт, 20 мүнөт. Бирок бир күндө окуй ала турган бир убакытты өзүбүзгө эмне кылып алалы, белгилеп алалы. Анан кайсыл бир күнү окулбай калса, окумайын жатпайлы же эртеси күнү эки эсе окуйлу да. Мисалы, бир адам эртең менен тамак жебей калса, бир себептерден улам, түшкү тамак жебей калса, бир себептерден улам, кечинде тамакка отурганда мага кичине эле бергиле дейби? Жок, бул эртең менен жеген жок, түштө жеген жок, бул кишиге эки эсе, үч эсе беришиңиз керек. Эмнеге? Казаларычы? Рамазанда болот го. Рамазанда саарлыкта биз эмне кылабыз? Көп жейбиз. Эмнеге? Обед жок да. А ооз ачарда дагы көп жейбиз. Эмнеге? Обед кылган жокмун да. Орозодо биз обедти эки жолу кылабыз да: бир жолу саарлыкка кошуп, бир жолу ооз ачарга кошуп. Ошондой эле кайсыл адам эртең менен, түштө тамак жебей калса, кечинде көп заказ кылып алып жейт го, үйдө болсо дагы. Ошондой эле эртең менен Куран окулбай калды, мен өзүмдүн эмнем бар эле, вазифам бар эле, тапшырмам бар эле, окулбай калды, анда кечинде эки эсе окуйлу. Кечээ Куран окуй албай калдым бир себеп, бүгүн эки эсе окуйлу. Эмнеге эки эсе? Себеп кадырлуу Куран, кадырлуу калып калды, кечеги Курандын акысы калып калды, окубай калдым. Ыйык Куран жалаң гана имамдардын эле тапшырмасы эмес, туугандар. Имамдар, имам окуса болду, имам Куран окуп жатат. Жок, имам окусун, имамдын уулу окусун, азанчы окусун, азанчынын уулу окусун, досу, туугандар баары окусун. Ар бирибиз Куран окуганды үйрөнөлү, үйрөнгөндөр окуйлу калтырбай. Макул, бирөөдү алып келдиңиз, үйүңүздө Куран окуду, жакшы, өтө береке. Бирок кетти, болду, токтоду го. Өзүбүз окуйлу, үйүбүзгө периштелер келет. Үйүбүздө Куран окуйлу. Бири бирини уруштуруучу атайын жиндер болот да, келип алып туруп, атасынын сөзүн апасына, эне күйөөсүнүн сөзүн аялына, аялынын сөзүн күйөөсүнө жакпагандай кылып угуза турган атайын шайтандардын жамааты бар да. Аялы жакшы эле сөз сүйлөп жатат, бирок күйөөсүнө ошону мындай тескери угузуп коет да. Чай ичпейсизби десе, батыраак чай ичпейсизби эми күттүрүп дегендей угузат да. Күйөөсү жакшыны эле айтып жатат: тамак жасагансыңбы, эми күндө жасабайт элең, бүгүн жасадыңбы деп айткандай угузат да аялыначы. Анан эмне болот? Анан чыр чатак чыгат. Кайсыл үйдө Куран окулса, ошол шайтандар кетет. Эмнеге? Периштелер келет да. Периштелер келдиби. Болду, алар качат. Мисалы, бир үйгө милициялар келсе, уурулар качабы? Качат да. Эмнеге? Милициялар келди. Ошондой эле кайсыл бир жерге периштелер келсе, жанакындай шайтандар качат, таптаза. Корккон адам, мисалы, эмнеден коркот? Ай, ууру, каракчыдан корккон адам үйүндө 10 милиция болсо, эмне кылат? Беймалал тынч жатабы? Ооба. Эмнеге? Милициялар бар да. Ошондой эле үйүндө 10 000 периште болсочу, келеби бир шайтан? Жок. Ошого үйгө, айттым го, берекет, рахмат. Окуйлу үйдө болду, тыптынч, бирге бири бирине айткан сөзү жакшынан эле угулат. Чай ичесизби? Чай ичесизби? Курсагыңыз ачкабы? Сизге жаккан тамакты кылып койдум дегендей угузат да күйөөсүнөчү. Рахмат, ооба, чай ичели деп айтат. Тамагыңыз даярбы десе, аялына кандай угулат? Күндө мага кызмат кылып тамак даярдайсыз, бүгүн деле тамак даярдагансызбы дегендей угузат. Аялы да сүйүнөт: ооба, тамагым даяр, кандай сонун. Ошол мурунку эле сөз, бирок жакшы кабыл алып жатат. Эмнеге? Себеби жанакы туура эмес угуза тургандар жок да, шайтандар. Ошо үйдө куран окуйлу, кичинекей балдарыбызга куран окуйлу, көз тийбейт. Кичинекей балдарыбыз берекеттин ичинде чоңоет. Машинелерибизге куран окуйлу, машиненин ичинде куран окуйлу, Аллах машинебизди берекелүү кылсын. Дүкөндүн ичинде куран окуйлу, Аллах дүкөнгө берекет берсин. Молдоке, келиңиз, үйгө бир куран окуп, үйүмдү тазалап бериңиз. Мындай түшүнүк жок. Пайгамбарыбызды кайсы сахаба үйүнө алып барды эле, Алланын элчиси, үйүмдү тазалап бериңиз деп алып барды эле? Ушундай барбы тарыхта? Пайгамбарыбызды саллаллаху алейхи вассаламды сахабалар кезек менен үйлөрүнө алып барат эле, анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам алардын үйлөрүн тазалап берет эле. Барбы ушундай тарыхта? Же имам Абу Ханифа рахматулла алей шагирттеринин үйүн тазалап берет эле же элдин үйүн тазалап берет. 40 жыл таң атканча уктабаганы бар, китеп окуп, куран окуп, маселе окуп чыкканы, бирок элдин үйүнү барып тазалап бергени жок. Же имам Бухари рахматулла алей Бухара, Самаркандта ар биринин үйүнө кирип тазалап чыкты беле? Жок. Үйдү тазалай турган атайын компаниялар бар. Үйүңүз кирдеп кеткен болсо, чакырсаңыз, тазалап берет, жууп, шыпырып, пылесостоп. А жин шайтандардан тазалоо үчүн өзүңүз куран, намаз, куран окуңуз, болду. Үйдүн ээси куран окуду, болду, чыгып кетет, кирбейт ошол үйгө эч ким кирбейт. Кээде азан айтып коюңуз эле, намаз убактысы болгондо, үйдө намаз окуй турган болуп калсаңыз, мечитке жетишпей, үйдө азан айттыңыз эле, болду, такыр эле калгандардын баары эле чыгып кетет, көчүп кетет. Кайсыл үйдө куран окулса, кайсыл тамакты жегенде бисмилла айтылса, ошол үйдө жиндер, шайтандар бири бирин жетелеп чыгып кетет экен. Бул жерде бизге жей турган тамак да калбады, жатак да калбады, кеттик деп көчүп кетишет. Эмнеге? Тамак жесе эле бисмилла деп тамак жейт, үйгө кирип чыкса эле бисмилла деп кирет, үйдүн ичинде куран окуйт. Кантип жатабыз бул үйдө биз? Элестетиңиз, бир үйдө, эми бир үйдө эмес, бир имаратты милициякана кылып алса, ошонун ичиге уурулар киреби? Жок, милициякананын ичинен уурулар качат, кирбейт аяка. Элестетиңиз, бир үйдү периштелер өзүнүн турак жайы кылып алса, келеби ошол жака шайтан? Жок, башка жак менен өтөт, башка көчө менен өтөт. Эмнеге? Куран окуган адамдын өзүнө жакындабайт жин шайтандарчы. Эмнеге? Бул айланасында, билесизби, канча периштелер жүрөт бул адамдын? Аллаху акбар. Демек, бул ийгилик, бул берекеттин баардыгы, бул сактыктын баардыгы ыйык куран окууда. Ошого ниет кылалы. Аллах буюрса, азыркыга чейин дагы окуп жүрөсүздөр баарыңыздар, баарыбыз эле окуп жүрөбүз деген жакшы күмөн кылалы. Эми мындан кийин да калтырбайлы да ошол жакшылыгыбыздычы, бүгүндөн кийин да калтырбайлы.